Эфирде жаңылыктардын кечки чыгарылышы. Студияда мен Талгат Токтомушев. Саламатсыздарбы? Президент Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирүү жазып, мамлекеттин акчасын урдагандар жазасыз калбай турганын эскертти. Мамлекеттин акчасына кол салган бир дагы чиновник кеч болсо да жазасыз калбайт. Ошондуктан азыртадан оңолгула. Биздин убагыбызда мамлекеттин акчасын урдоо деген болбош керек, деди ал. 2025 жылдын июль айына карата өлкөдө 10 жаңы кайра иштетүүчү ишкана ишке берилди деп айтылат. Өнөр жайды кайра иштетүү жана органикалык айыл чарба департаментинин ишмердүүлүгү боюнча отчетунда. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинен билдиришкендей, август айынын аягына чейин дагы 13 объектини ишке киргизүү пландалууда. Жалпысынан бул багытта жыл аягына чейин 63 инвестициялык долбоорду ишке ашыруу каралган. Анын аркасында 38 миллиард сомдон ашык инвестиция тартуу жана 4000ден ашык жаңы жумуш ордун түзүү пландалууда. Департаменттин отчетун уккан министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, айыл чарба министри Бакыт Төрөбаев долбоорлорду пландаштыруу жана ишке ашыруунун сапатын жогорулатууга, региондордун өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен чийки зат базасын өнүктүрүүгө, ошондой эле аткаруучулук тартипти күчөтүүгө багытталган бир катар тапшырмаларды берди. Мындан тышкары региондордун инвестициялык потенциалы боюнча аналитикалык сереп даярдоо жана өнөктөштөрдү инвесторлорду тартуу менен жогорку деңгээлде инвестициялык форум өткөрүүнү тапшырды. Кыргыз Республикасынын президентинин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүндө жол коопсуздугун камсыздоо боюнча комиссиясынын жыйыны өттү. Жыйында облус аймагындагы жол коопсуздугунун абалы, жол кырсыктарынын саны, жол белгилердин жетишсиздиги, жолдогу кооптуу тилкелер жана жол коопсуздугуна байланышкан көйгөйлөр боюнча маселелер талкууланды. Бул жерге ушул бүгүнкү комиссиянын мүчөлөрү жана тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери, райондук мамлекеттик администрациянын башчылары, шаардын мэрлери катышып атат. Анда күн тартибинин биринчи маселеси боюнча Анвар Исмаилович, сөз сизде. Жыйында белгилегендей, быйылкы жылдын 6 айында облус аймагында 148 жол кырсыгы катталып, былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 11,9% кыскарган. Жаракат алгандардын саны 305ден 271ге чейин кыскарса, каза болгондордун саны 37ден 34гө чейин азайган. Ысык Көл областында жалпы 7502 километр унаа жолдор бар. Анын ичинен эл аралык маанидеги трассалар 602 километр. Мамлекеттик маанидеги жолдор 1429 километр, жергиликтүү жолдор 1310 километр, ведомстволук жолдор 1772 чакырым, ички көчөлөр 2687 чакырым. 2025 жылдын 6 ай ичинде облус аймагында жалпы 148 унаа кырсыктар катталган. Бул Данияр Карабош жанагы материалдык чыгымдарга алып келген кырсыктарды эсептебегенде жалаң бул жерде же пострадавшие, же киши каза болгон фактылардын статистикасы да бул. Облустагы 7502 чакырым жолдун ичинен 52 кооптуу тилке аныкталган. Мындан тышкары 5734 жол белгилеринин орду болушу керек болсо, алардын 1512си бүгүнкү күнгө чейин орнотулбай турат. Комиссиянын төрагасы Данияр Арпачиев жыйында көтөрүлгөн көйгөйлүү маселелер боюнча тиешелүү мамлекеттик кызматтарга бир катар тапшырмаларды берип, бул маселелерди ыкчам чечүү боюнча иштерди күчөтүүнү тапшырды. Жазгүл Сатаева, Нурдин Урманбетов, Батыр Абиев, Ысык Көл жаңылыктары, Каракол шаарынан. Быйыл Ысык Көл облусунда 2 ГЭС пайдаланууга берилет. Бул тууралуу президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Данияр Арпачиев кабар агенттигине берген маегинде билдирди. Анын айтымында алардын бири Ак Суу районунун Бозчук айылындагы Ананева ГЭСи, экинчиси Ысык Көл районунда жайгашкан Кой Суу ГЭСи. Облуста энергияны кайра жаралуу булактары, шамал электр станциялары, чакан ГЭСтер актуалдуу болууда. Ушул багытта ишканаларды кеңейтүү боюнча иштерди пландап, Тоң районунда бөлүнгөн жерлерде
3-4 компания иштөөдө. Учурда ушундай 30га жакын ГЭСтерде курулуш иштери жүрүп жатат. Эгемендүүлүк күнүнө карата 2 ГЭС пайдаланууга берилет. Биринчиси Ак Суу районунун Бозчук айылындагы Ананева ГЭСи, кийинкиси Ысык Көл районундагы Кой Суу ГЭСинде да иштер аяктоо алдында турат деп белгиледи. Ысык Көл районуна караштуу бир катар аймактардан жалпы узундугу 1150 метрди түзгөн браконьердик торлор алынды. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, торлор күн мурун туристтик экологиялык милиция кызматы тарабынан браконьерликке каршы багытталган иш-чаралардын жана көл акваториясына мыйзамсыз салынган синтетикалык торлордон тазалоого арналган күнүмдүк иш-аракеттердин жүрүшүндө табылган. Рейдтик иш-чаралардын жыйынтыгында Тору Айгыр айылынын аймагынан көл үстүнөн 300 метр, Өрүктүү айылынан 400 метр жана Кожояр айылынан 450 метр синтетикалык тор табылып чыгарылды. Аталган аракеттер экологиялык коопсуздукту камсыздоо жана балык ресурстарын коргоо максатында өткөрүлүп, браконьерликке каршы күрөштү күчөтүү аракеттеринин алкагында жүргүзүлүүдө. Бул багыттагы рейдтер үзгүлтүксүз улантылат. Тоң районунда көчмө мобилдик клиника кызмат көрсөтүүдө. Мында райондун үстүңкү өрөөнүндөгү жашоочулар жаңы медициналык жабдуулар менен кароодон өтүп жатат. Кийинки кезек Бөкөнбаев айылында улантылмакчы. Көчмө клиника бул жолу район борборунан алыс жайгашкан 9 булак айылында жарандарды кабыл алууда. Бир эле маалда айылга коңшу жайгашкан 5-6 айылдын жашоочуларына да ар кандай медициналык жардам көрсөтүп жатат. Мобилдик клиникада травматолог, невролог, көз ооруларын дарылоо болуп, жалпы 10 багыт боюнча дарыгерлер кароодон өткөрүүдө. Көбүнчөсү пациенттерибизди гипертоническая болезнь деп коет. Давление жогорку деңгээлде 200ге чейин, 180ге чейин көтөрүлөт экен. Жана өт оорусу менен же өттүү операция болуп алынган болбосо жана коюланып кеткен боюнча көбүнчө ушул менен кайрылып атышат. Ден соолуктары боюнча баарын консультация берип, жанагы дарыларын жазып, леченияларын жазып, кишилердин саны 1852 кишини көрдүк. Калктын медициналык кароодон өткөрүшүнүн бирден бир себеби ошо калкка көрсөтүп жаткан медициналык кызматтын сапатын жогорулатуу, элди ошо убаракерчиликтен алыс кылып, жеринде медициналык жардам көрсөтүү болуп саналат. Невролог, окулист дарыгери, акушер-гинеколог, педиатр, терапевт, УЗИ дарыгер бар. Мобилдик клиниканын ишке кириши менен кызмат алууну көздөгөн жашоочулар арбын. Мындай мүмкүнчүлүк убаракерчиликти азайтып, элеттиктерге алдаганча ыңгайлуу болду дешет. Бул ажообузга да рахмат, ушинтип кыдыртып элдин саламаттыгын көргөзүп койгонуна. Бул дагы болсо жакшы. Бул мурун кийин коңутуп шаарлап, Бишкекке чейин барып, күндүн ысыгы болбосо, очередь ирет күтүп, көрүнгөнүбүз көрүнүп, көрүнбөсө кайра келип калчу элек. Кудайга шүгүр, мына мынтип айылга келип, мынтип кыдырып, көргөзүп, көрүнүп, медицина тармагы жакшы иштеп, жакшы жетишкендикке жете берсин. Мына заманыбыздын өйдөлөгөнү деген белги болобу дейм. Бул абдан жакшы болду. Биз шаарлап, антип ар жака бара албайт элек. Барсак дагы бекер көрүп атыптыр, баары акысыз көрүп атыптыр. Биз көз доктурга көрүндүк. Баарынан дагы ушулардын мындай кылган мамилеси, эметкендери аябай жакшы кабыл алгандары жакшы экен да. Медиа академия менен жетекчилиги менен сүйлөшүп, биргеликте ошол өздөрүнө барып, кабылдамасына кирип, биз ушу Тоң районундагы эми азырынча врачтар да жетишсиз болуп атпайбы. Ошондуктан ушул элдерибизге, жарандарыбызга саламаттыгын карап берүү үчүн ушу көчмө караван саламат соктоо группасын чакырган элек. Жарандарыбызга болгон, карапайым элге болгон жардамы аябай жакшы болуп атат. Ошондуктан ушул врачтарга да биз өзүбүз карап, өзүбүз көзөмөлдөп, айыл өкмөттөр менен бирге жатаканасын уюштурганбыз, тамак ашын уюштуруп берип атабыз. Калк саламаттыгына көрсөтүлүп жаткан мындай аракет өлкө башчысынын демилгеси менен ишке ашып жатат. Райондо жалпы 54 миңден ашык жашоочу болсо, эми бул көчмө клиника 1 ай бою тургундарга медициналык жардам көрсөткөнү турат. Ден соолук кербени мындан соң Бөкөнбаев айылында уланат. Айнура Достукбекова, Данияр Акунов, Нурлан Чойбеков, Ысык Көл жаңылыктары.
Мамлекет тарабынан жарандардын турмушун жакшыртуу максатында ишке ашып жаткан социалдык контракт программасы аймактарда үзгүлтүксүз уланууда. Бул жолу Тоң районунда бир катар жарандарга 150 000 сом өлчөмүндө акчалай сертификаттар тапшырылды. Колдоо каражаты үй бүлөлүк ишкерлик ачууга, мал чарбачылыгына же жеке бизнес ачууга багытталган. Аймактардагы элдин жашоо шартын жакшыртуу максатында берилип жаткан социалдык контракт келишими Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2022 жылдагы 385 токтомунун негизинде Тоң районунда бир катар жарандарга 150 000 сом акча сертификатын тапшыруу аземи болуп өттү. Акча берип биз сиздерди ишкерликке азыр слайдтардан көрдүңүздөр. Ошол эле мезгилде өндүрүп бир жумуш орун түзүп мамлекетке жардам бере баштады уже. Бул жакшы жөнөлгө, жакшы иш. Анан ошонун максатында былтыркы жылы 100 000 берсек, мына быйыл 2025 жылга бул соцконтракттын көлөмү 150 000 сомго чыкты. Жалпы жонунан бул жылы район аймагына атайын комиссиянын тандалып алган чечими менен 52 үй бүлөгө акча берилген. Алардын айрымдары мал алып көбөйтүүнү көздөп жатса, жеке ишкерлик ачууну максат кылгандары да жок эмес. Парода алуу койлордон алсакпы деп, аны өстүрүп, семиртип, көбөйтүү максатында кылалы деп атканбыз. Туудуруп, эмеси боюнча кымбатыраак экен, ошол пародасына карап ошол атайын биякта өстүргөн балдар бар, ошолорду көрүп, ошолор менен чогуу. Президент Сатыр Жапаровдун демилгеси менен ишке ашып жаткан социалдык келишим долбоорун алкагында жөлөк пул алуучулар 4 жылдан бери кайтарымсыз акча алышууда. Ал эми аны атайын комиссия тарабынан үй бүлөлүк абалына карап такталат. Акчалай жөлөк алгандар эми 3 жыл бою комиссия тарабынан каралып, ишкерлиге көзөмөлдөнүп турат. Эми ушул учурдан пайдаланып бүгүн ушул элеки үй бүлөнүн сертификаттарын куттуктайбыз. Ийгиликтүү болсун, ошол өздөрү түзгөн бизнес план негизинде жашоо турмуштары жакшырып, жумуш орундар түзүлүп, ийгиликтүү иш алып барып кетет деп ишеничтемин. Учурда Тоң районунда бул программанын алкагында ондогон үй бүлөлөр колдоо алууга жетишти. Алдыда дагы улантылып, аймактык өнүгүүгө чоң салым кошору күтүлүүдө. Медербек Кеңешев, Данияр Акунов, Тоң районунан. Балыкчы шаарынын көчөлөрү оңдоп түзөдөн өтүп, заманбап үлгүдөгү лотоктор, суу түтүктөр жана саркындуу суулар куюлуучу түтүкчөлөр курулуп, жергиликтүү жашоочулардын турмуш тиричилигине шарттар түзүлүүдө. Кезек менен шаар ичиндеги көчөлөргө асфальт басылып, көркүнө чыга баштады. Кабарчыбыз Нуржан Дөөткулова даярдаган материалда таанышасыздар. Балыкчы шаарынын көчөлөрү транспорт министрлиги тарабынан асфальттоого планга кирип, бир канча көчөлөрү жасалып жатат. Учурда Шабданбек Кунакунов атындагы көчөнүн 3 км 750 метр узундуктагы көчөсү асфальтталып, тротуарлар салынып жатканына жергиликтүү жашоочулар абдан ыраазы болушууда. Биздин көчөгө асфальт басылып атат, ушундай арыктар салынып атат, тротуар коюлуп атат. Ушу канча жылдан бери ушу жаан-жаганда суу каптап, баарыбыз аябай кыжалат болчу элек. Көчөбүздө канализация жок эле, ошо канализация кирди буюрса, баардыгы жакшы, ушу ыраазычылык билдирип коелу дедик эле, ушу жол жасап аткан адамдарга жана биздин мурдакы мэрибизге, айрыкча ошол бизге аябай жардам берди ушу канализация киргизип атканда. Жалпы жолдун эки бетине 6 км тротуар салынып, лоток жана саркындуу суу кетүүчү түтүктөр коюлуп, жашоого ыңгайлуу шарттар түзүлүп, элдин көп жылдан берки көйгөйү чечилүүдө. Жакынкы арада бул иштер толук аяктап, ишке берилери анык болду. Бул салынып жаткан жолдорго суу түтүктөрүнө ар бир милдеттеме алган ишкана сапатына жана талаптарга жооп берип, бардыгы мыйзамдуу экенин айгинелешти. Ал эми мындай саамалыктар уланып турса, карапайым калктын мүдөөсү жоюлуп, өнүгүүнүн тармактарына көңүл бурулуп, иш илгерилерин ишкерлер билдиришти. 0+600 баштап 1 км, 1+1 метрдин ортосунда бейс материалдарын салып жатабыз. Бул салып бүтсө, анан аркасынан кудайбыз ошо базардын үчүн асфальттап баштайбыз. Мындан тышкары параллельно ошол проектте каралган жолдун эки четиндеги адамдар өтүлчү шырмасы 2 метрлик болгон тротуарлар салып жатат. Анын азыр 1 километрге жакыны даяр болду. Общий 6 километрге жакын болот. 1 километрде ошо бардир коюлса 850 метр асфальты басылды. Жана андан тышкары жана ирригациялык суу лотокторду да коюп жатабыз. Анан биздин тротуарларды салганыбыздын кичине кечеңдеп жаткан себеби кээ бир жерлерде биз менен ошо параллельно
адамдардын канализациясы салынып, үйлөргө суу киргенине байланыштуу биз ошолорду карап күтүп калып жатабыз. Балыкчы шаары Ысык көл облусунун кире бериш босогосу болгондуктан келген меймандарга жана туристтерге жакшы шарттар түзүлүүсү абзел. Ошого байланыштуу бир канча жылдардан бери көчөлөрдү оңдоп, арыктардан сууларды агызып, жашылдандырып, көрктөндүрүп, шаарды шөкөттөө жагы колго алынып, жасалгалар жакшы жүрүп жатканына жашоочулар кубанышууда. Нуржан Дөөткулова, Талбек Саманчиев, Батыр Абиев, Ысык көл жаңылыктары үчүн Балыкчы шаарынан. Ак Суу районундагы Сарыкамыш айылынын тургуну Гүлзат Галиева айылдагы каралбай калган эски имаратты ижарага алып ишкерлигин баштаган. Азыр мында айыл тургундарынын унга болгон муктаждыгын камсыздап, жем тартуу чакан ишканасын иштетет. Ак Суу районундагы Сарыкамыш айылынын тургуну Гүлзат Галиева айылдагы каралбай калган эски имаратты ижарага алып ишкерлигин баштаган. Азыр мында айыл тургундарынын унга болгон муктаждыгын камсыздап, жем тартуу чакан ишканасын иштетет. Үйдө глава эркек болгондон кийин кичине ошо эркектер жака ооп кетти да бизнесимчи. А так бияктан ошо жүн тытып, сразу на месте тигип каптасакпы дегенбиз да. Анан ошолорду ошо Россияга жиберсекпи деп. Көздөгөн максатын четинен ишке ашырып жаткан элеттик айым ушул эле имаратта жүн да тытат, ал үчүн атайын станок сатып алган. Алдыда айылдагы кыз келиндерди демилгелеп кооператив түзсөм деген изги тилеги бар. Меринас койлорунун жүндөрүн тытып, жууркан төшөк тигип, кол өнөрчүлүктү өздөштүрүүнү мерчемдеп жатат. Келиндерди да ошондой өзүнчө кооператив ачып, кичине кол өнөрчүлүктү баштасамбы деп атам да. Себеби биз тамчыга барып, жана Кенжешчеден ушу жүндү жууп, анан таза оюнча мозерин тытып туруп, анан кайра ошону ысык суу самын кошуп туруп кийиз жасаганды үйрөнүп келдим. Ошол жерден кийиз өтүк жасаганды үйрөттү. Кийиз кандай жасалат ошондон бери. Анан ошо менен шыктанып келатам да, Кудай буйрса деп атам. Шырдак, ала кийиз, ошо кийиздерден домашний тапочкелерди жасасамбы деп. Мындан сырткары Гүлзат Галиева өтүп кеткен жылы сок сыккыч дагы сатып алыптыр. Ал суткасына 4 тонна сок сыгат. Ага улай эле алма өрүктөн как кургаткан цехин дагы иштетет. Жука болсо 1,5 суткада, калыңыраак болсо 2 суткада кургатып берем. Түнү да иштетип коюп, кичине градусун азайтып, өзү башы деген 70-80ге коюп туруп, 1 саат коебуз. Анан бул ар бир 2 саат сайын 10 градустан ылдый түшүрүп туруп, анан 55 менен 1,5 сутка коебуз. Жээктери кургайт, анан ошо жээктерин алып коюп туруп, ортосу кичине нымыраак болот, ошолор четке жылдырабыз дагы, ошентип 2 суткада карматабыз колуна. Анан ошо мына кактарыбыз момундай болуп кургайт, естественный светте. Элеттеги демилгелүү айымдын ишкерлигиндеги чоң тоскоолдук бул имараттын абалы. Тар эски имаратта талаптагыдай цех ачып иштетүү мүмкүндүк бербей жатат. Андан калса мында электр энергиясында дагы мүчүлүштүктөр жаралууда. Тагыраагы кичи цех иштетүүдө чоң киловаттагы электр энергиясы керектелгени көмөк чордоонун орнотуу талабы турат. Ал үчүн ишкердин азырынча каражаты жетишсиз. Гүлбарчын Молдоева, Асылбек Касьянов, Айбек Турдакунов, Ысык көл жаңылыктары, Ак Суу району. Суу жетпеген кайрак жерди иштетип, гилас багына айландырган жетөгүздүк Жыргалбек Маджиков гектарлаган кунарсыз жерди өздөштүргөн. Азыр анын багындагы кокон гилас түшүмүн берип, элет тургуну гилас багын кеңейтүүнү максат кылууда. Жыл өткөн сайын суроо талап арбын болгон кокон гиласты өстүрүүнүн сыры менен бөлүшкөн элеттик иштерман менен Жанара Сагындыкова баарлашып келди. Какыраган ээн таланы 10 жыл мурда өздөштүрүүгө алган Жыргалбек ага жылдап эмгек жумшап, суу чыгарууда кыйынчылыктарга туш болгон. 100 гектар аянтты иштетүү оңойго турбаганын айткан багбан 12 гектар жердеги гиляс багынан тонналаган түшүм алып 250 сомдон дүң өткөрүп жатканын айтат. Бир топ эле кыйынчылыктар болду. Бул жерде Советтер Союзунун маалында насосный станциялар менен суу берип турчу экен. Ошонун магистральный трубопроводу калып калган экен да, калган жерлерин казып кетиптир. Анан ошол магистральный трубопроводду оңдоп, биринчи жылы ал чама күчүбүз жетпей, трактор менен где-то бир 18 рейс, 18 жолу. Ошондо ар бир сугат где-то 18 рейстен болуп атты. Ошондо ушул 16 жолу сугардык да. 4 тонналык прицепке цистернаны бекитип алып эле ошону менен барып алып келип, анан ар бирин түбүнө кран менен ачып коюп, ушундай бир кыйынчылыктар менен сактап калдык.
Багбан жылдап эмгек кылып, анын акыбети кайтып жатканын белгилөө менен жер эмгекти жебей турганына токтолду. Көлөмү жана сапаты жагынан түштүктүн гилястарынан кем калбайт дейт. Өткөн жылы 200 сомго чейин сатып өткөрсө, быйыл баасы да жогору болуп, түшүмү да мол. Көлдүн бир өзгөчөлүгү болот экен. Биягы көл ушул жер жарым аралчанын ортосунда болгондуктан биягынан да ар жак бетинен дагы баягы шамал менен көлдүн абасы келет. Абасы келгенин ошол көлдүн эффектиси го. Түштүктүн анан чүйдүн кокон гилястарына караганда биздики аябай ширин келет, даамдуу келет. Размери боюнча алардан кем калышпайт. Стандарт 30 мм болуш керек, бул жерде азыр 30-32 мм. То есть мунун даамдуулугу дагы анан мөмөсүнүн чоңдугу дагы стандарт. Келечекте кызыл сууну гиляс менен тааныткысы келген багбан жергиликтүү тургундарга өз тажрыйбасы менен бөлүшүп келет. Кунарсыз жаткан жерди гүл бакчага айландырып, башкаларга үлгү болгон элек тургуну суу жетпеген аянттарга суу тартуу. Жерди өздөштүрүү ыкмасын жайылтуунун үстүндө. Жанара Сагындыкова, Айбек Турдакунов, Батыр Айбиев, Жети Өгүз району. Жети Өгүз районунда өрүктүн эрте бышкан сорттору чет өлкөлөргө экспорттолууда. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинен билдиришкендей, өрүк көбүнчө Россия жана Казакстанга экспорттолуп жатат. Алармандар жүк ташуучу унаалары менен келип, жергиликтүүлөрдүн түшүмүн ыңгайлуу баада сатып алышууда. Жергиликтүү тургундар жаңы бышкан өрүктүн баасын 30 сомдон 45 сомго чейин сатылып жаткандыгын билдиришти. Бул райондун тургундары үчүн ыңгайлуу баа дешет алар. Себеби өткөн жылдары өрүктүн баасы 20 сомго чыкпай калган учурлар болгон. Актерек айылынын тургундарынын айтымында быйыл түшүм мол жана алармандар жетиштүү. Жакын арада өрүктүн балдаамдуу королева түрү да быша баштайт деп билдиришүүдө. Сиздер жаңылыктардын кечки топтомуна назар салдыңыздар. Эмки эфирден амандашканча.